Бар ар бир үйдө майрам бар, күн болуп күлүп жангандар, кучагын мерим толо жайгандар, ал эне билсең алаяк. Аял зат арабызда кыйналган, хей, сыйдан да барат коркалган, ал күчүн чыгарса да ыйлардан, кыйноого салба бул жалган. Азапты тарткан неге аял, ал жанды барбы жан аяр, жаштыгын бүтүн берсе дагы, балдары кайда таянар. Мамиле кылсаң ага аяр, гүл болуп ачылат аял, барына болгон дайым даяр, бактылуу болсун аялдар. Турмуш деп жүрөт аял жарышта, мекенден көбү алыста, коркулбай алсыл эне кыздарды, жигиттер келчи намыска, түйшүктүн сүйрөп ал кемесин, хей, тагдырдын көргөн жемесин, бүтпөгөн сыноолорго жеңилбе, ичиңен курчуп келесиң. Азапты тарткан неге аял, ал жанды барбы жан аяр, жаштыгын бүтүн берсе дагы, балдары кайда таянар. Мамиле кылсаң ага аяр, гүл болуп ачылат аял, барына болгон дайым даяр. Улуу инсан Жусуп Абдрахмановдун небереси, Нарктоо апалар ордосунун негиздөөчүсү Замира Ашыровна жана билим берүүнүн отличниги, ата-энелер мектебинин координатору Диляркана Баскановна жол баштаган чүй токмок лидер мугалимдери менен биргеликте Жусуп атабызды эскерип эстелигине келдик. Ата-бабаларыбыздын аткарып кеткен кызматтары үчүн бүгүн биз барбыз. Диляркана Баскановна, мен да сизге аябай чоң ыраазычылык айтам. Мына эмне деген лидер мугалимдерди алып келип, Жусуп атамдын эстелигин көрсөтүп, ушул кишинин кылган эмгегин баалап, бул жерге келип Куран окуп атабыз. Чоң рахмат силерге, ушундай Жусуп атамдын деңгээлине жеткиле. Рахмат. Ата-бабаларыбыз